кайран теректер. Арадан канча заман өткөнүн ушудан эле билүүгө болбойбу. Саламатсыңарбы, асыл зат теректер. Силерди багып өстүргөн, келечекти тилеп тиккен кишинин айткандарынын баары келди. Мына эми ал эл жүртүн душмандан коргош үчүн кан майданга аттанып жөнөп кетиптир. Мунча эмне үрөйүңөр үчүн муңдана шуулдайсыңар. Кыш келе жатат. Саргарган жалбырактарды шамал өтөт. Жылаңач калганыңарга кейип турасыңар. Ооба, борон чапкындуу кыш да болот, бирок жаз да келет. Кейибегиле, муңданбагыла. Биз силерди жакшылыкка багыштап тиккенбиз. Силер толуксуп бүрдөгөн жаздын биринде жеңиш да келер, тынчтык да келер. Айтматовду окуйм.